Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, достор! Биз бүгүнкү чыгарылышты ушул ноокаттын, Жаңы Ноокат айыл аймагындагы ушул Шалдырама айылына келдик, достор. Шалдырамадан бул чыгарылышта сиздерге бир дыйкандан бир келишкен, алдыбызда турган ушул акжал жерде кашка өспүрүмдүн маалыматын берген элек, достор. Бүгүнкү чыгарылышта өспүрүм тууралуу мына Хусан бир толук маалыматын берсин. Хусан дагы өзүнүн жанына келип калды. Бүгүнкү чыгарылышта дыйкандын өспүрүмү кандай баада болот, деги эле маалыматы кандай, сиздерге толук жеткиребиз. Анда баштадык. Хусан, ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Ден соолук, иштери жакшы, укам? Жакшы. Тынчсыңбы? Жакшы. Биз жакшы, иншалла. Бүгүнкү чыгарылышка бир чоң өспүрүм чыгат экен, а? Ооба, өспүрүм. Жакында эле келди бир аз эле. А, жакында эле келдиби? Жакында эле келди. Машалла, сынды караңыздар, достор. Акжал. 2 жаш. Азыркы учурда 2 жашпы? Да, 2 жаш. 2 жаш. Породасы кандай экен мунун? Орловский. Орловский. Кандай, документтери мененби же? Жок, документи жок эле. Документи жок, а? Машалла. Буну минип үйрөттүңөрбү? Жок, минге эмес. Минге эмес. Ден соолук, жеп ичи жакшы. Чындан чочутуп берди. Машалла. Кашканы көрдүңүздөрбү, туугандар? Чоң жапма кашкадан экен. Көкүрөктү көрсөңүздөр болот. Деги эле кунандын турган турпаты, жоон жолпулугу өтө жакшы. Машалла, акжал. Хусан, ошондо кунандын бою канча чыгат? 1,65 плюс. 1,65 плюс, а? Плюс. Плюс. Бир бастырсак болобу, жогору бир айдап берчи. Жанар, а. А. Жанар. Аяктары жеңил окшойт, а, Хусан, а? Аяктары жеңил. Бою 1,65 плюс болгон кунан эгерде сиздерге жаккан болсо, достор, соодалашып көрөсүздөр. Мүнөзү жоошпу кармаганга? Жоош. Буну кандай эми, минип эссе болобу, жоош эле бир аштыңарбы? Көрдүңөрбү? Жок, ашып көрбөдүк. Бир минип көрбөдүңөр, а? Жок. Енді болгон адам өзү тарбия берет. Тарбия берет. Тарбия берет. Жеп ичи баары жакшы, а? Жакшы. Жаныбар. Кайманатын эмне деп койдуңар? Кайманат жок эле. Кайманат жок, а? Кайманат жок. Кайманатты акжал деп койсо да болот, а? Чоң кашкалуу акжал. Чындыгында жалын көрдүңүздөрбү? Бастыра бер экен бир, а? Буту колун таза экен. Эч бир жеринде айыбы жок, а, буту колдо. Хусан, эми эң эле ушунда токтоп тура бер экен, болду. Эң эле бизге керектүү жери, биздин көрүүчүлөр үчүн баасын айт эми. Канча дейбиз? Эл сурай турган кылып. Баасы жеңил эле. А, Жеңил эле баасы. баасын айт эми, Хусан, бир. 6000. 6000 доллар. 6000 доллар айтылган баасынан кеми болот, а? Кичине кем. Кеми болот. Соодалашып көрөсүздөр, достор, мынакей. Эгерде өспүрүм жаккан болсо, соодалашып, баалашып көрөсүздөр. Ошондо эсебинде дыйканчылыкта, Хусан, а? Декан. Дыйканчылык десек да болот. Туугандар, көрдүңүздөр, бүгүнкү чыгарылышта ушул Жаңы Ноокаттан чыккан акжалдын өспүрүмүн сиздерге маалыматын жеткирдик. Эгерде өспүрүм жаккан болсо, соодалашып, баалашып көрөсүздөр. Анда соодаңарды берсин. Жакшы клиенттер келсин, иншалла. Кийинки чыгарылыштарга чейин, достор, көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар.